Толук аты жөнү Акимов Аваз Орозбекович. Туулган жылы күнү 1990 жыл 1 март. Туулган жери Өзгөн району Кызылтоо айылы. Үй бүлөдө 4 бир тууган. Үй бүлөлүк абалы бойдок. Билими Кыргыз улуттук университетинин экономика факультетин аяктаган. Популярдуу ырлары Айганыш, Сагынам, Аяй жана башка. Ассалому алейкум, Супер КЖ порталынын колдонуучулары. Бүгүн бизде түз эфирде конокто ырчы Аваз Акимов. Ассалому алейкум, да учурашып алалы. Алейкум ассалам. Бартыңыздар ачык болсун. Бизде эмне алектен жүрөсүз? Ха, күздө жана эле Оштон келдим. 2-3 саат болуп калды. Тойдон, концерт выступлениялардан бошой атам. Шайлоо иштеринен бошой жүрсөңүз керек. Шайлоо иштерине бир себептер менен улам кире элекпиз. А, кире элек. Белгисиз. Жашоо учурда Ош шаары кандай? Ош шаары тынч. Сулайман тоо сонун. Үйгө алып келдиңизби? Жок, үйдөгүлөр азыр ата-энем Казакстанда эс алып жүрүшөт. Мен айылга барган жокмун, Оштун өзүндө эле тойлорго барып келдик. Мынакей күз келгенде аябай ырчылардын багы ити чөп чеп деп котко бизде кыргызда. Ити чөп чеп, той, концерттер башталат. Сизде дагы бул жаатта азыр жаман эмес болуш керек, э? Ооба, Кудай кааласа ошо бир айыбыз толугу менен эле баягы той менен концерттер менен толуп калды. План жазылды уже. Ооба, баардыгы алдыга жазылып калган, пландар толтура. Алдын ала пландап иш кыласыздар демек. Ооба. Бюджет канча болуп атат бир айдыкы? Бюджетпи? Бир айдыкы жакшы эле. Орто эсеп менен. Орто эсеп менен аябай жакшы эле. Аябай жакшы болгондо? Сонун да. Мыкты. Жакшы, анда кесиптеш шартын түшүндүрүп, ойготкуч суроолорду бере бер эле. Биздин эфирибиздин шарты боюнча бизге келген конокко 1 мүнөттүн ичинде 20 суроо беребиз. 20 суроого сиз тез аранын ичинде бат-баттан жооп беришиңиз керек болот. Азыр кесиптешим мага саатты карап турса, мүнөттү, мен суроо баштайм. Даярдан алайын десең. Баштадык. Баштадык анда. Эртең жуманын кайсы күнү? Бүгүн шаршемби болсо эртең? Бейшемби. Швейцариянын борбору. Берин шаары. Тезирээк. Казга эмненин кереги жок? Казга? Тарактын кереги жок. Казга. Ташталып алабыз, кунтуп койчу. Суунун формуласы. Суунун формуласы. Билебиз го, билебиз. Ашекко. Туура. Жер титирөөсүн изилдөөчү илим. Сейсмология. Кровать сөзүнүн кыргызча аталышы. Кыргызча кроваттынбы? Ооба. Селкинчек десе. Керебет. Керебет. Макалды улаңыз, ачуусу чукул. Жини бат келет. Айыпка жыгылат. Жиренче чечен кайсы жумуктогу каарман? Батыраак убакыт өтүп баратат. Акыл кара чач. Манас эпосунун кульминациясы. Чоң казак. Чоң казак. Мектептеги башталгыч класс кайсы класс? Биринчи класс. Нолой. Төртүнчү класс кайсы? Өз аптарын улаң сагынганда бир келерсиң, саргайганда бир келерсиң. Ала тоону көргөнү. Ала тоону көргөнү. Кайсы айда 28 күн бар? 7 секунд. Февраль. 6. Бардык айда бар. 5. Алай ханышасы. 4. 3. Курманжандатка. 1. Үч нукта үчүн эмне кылыш керек? Бүттү. Эмнени? Ойгонбой калдыңыз ошосуз дагы эле. Ойгонбой эле. Самолетте келаткандыктан келген окшойт. Эмне болуп кеткенин түшүнбөй эле калдым мен тиякта убакытты карап атып. Ойготпой эле Авазды конобузду мандраж кылып койдуң окшойт кесиптеши. Канча суроого гана азыр көрөлү, канча суроого туура жооп бергенин. Негизи мындай суроолор берил элек болуш керек, удаа. Өмүрүмдө биринчи жолу угуп атам мындай суроолорду. Мектептен кийин? Ооба, мектептен кийин, мектептен кийин биринчи жолу угуп атам. 13 суроо берилип, жалпысынан 4 суроого жооп бердиңиз. 4 суроого жооп бердим. Бетиме ийин. 4 деген баа берип кое бер эле анда. Негизи мектепте кандай окугансыз? Мектепте 4-нчү классыма чейин аябай жакшы окугам, андан кийин аябай жаман окугас. Андан кийин орточо окудум. Жакшы. Анда бизге азыр эфирдин шарттары боюнча түшүндүрө кетели. Урматтуу биздин Супер КЖ порталынын колдонуучулары, бизде азыр түз эфирде Аваз Акимов. Аваз Акимовго келген кызыктуу 2 суроо Аваз өзү тандап алып, ошол 2 колдонуучубузга өзүнүн атынан белеки кыйгарам деп турган маалы. Бизге жакшы жана кызыктуу оригиналдуу суроолорду узатыңыздар. Ал эми окшош суроолор эфирден жарыяланбайт жана редакция тарабынан илгери берилет. Кайталанма суроолор дагы берилбейт, эскерте кетсек. Анда биринчи суроону кесиптешим узатат. Биринчи суроону узата берели. 0908 98 номеринен келген. Саламатсызбы Аваз байке, кандайсыз? Бул сиздин быйылкы жылдын эсебинен канчанчы эфириңиз дептер? Саламатчылык. Быйылкы жылдын эсебинен 2017 жылдын ошондо азыр 9-чу айы. Жыл башынан бери эсептеп. Эсимде жок, чынын айтсам, анткени
Кээде азыркы ошо уктаган боюнча ооруп эле унутуп эле калам. Анан эми негизи ай сайын 2-3 эфирге барып турам. Ошон үчүн орто эсеп менен 1 жылда барып турат экен, жакшы эле. Негизи Бишкекте баягы чыгармачылыкты улантуу оңой деп коюшат, бирок түштүк жергесине барганда деле ал Бишкектен тең калбай ал жактындагы өзүнүн телеканалдары ачылды. Ал жактындагы студияларынан конокко чыгып каласыздар дегендей. Негизи түштүк жергесинде сиздин чыгармачылыгыңыз баягы чоң көбүрөөк бааланабы же Бишкектеби? Буга чейин 2017-ге чейин 2016-2015 Бишкекте жакшыраак болчу. Анан акыркы убакта мен ойлоп көрсөм, ошо жакта өзүмдү баягы көп реклама кылбачу экенмин, ал жактын эфирлери менен иштешпечү экенмин. Ошондуктан ушул 2017 баштан баштап ал жак менен тыгыз иштеше баштадым. Ошондон бери ал жакта да жакшы эле болуп келатат азыр, Кудай буюрса. Өзүңүз жалгыз элеби же продюсер, менеджер учурда келишим түзүп ошолор менен иштешип атасызбы? Жок, ал жакта ушул атайын жардам берип жүрүн инилерим бар. Мен жокто деле баардык концерттин рекламаларын же эфирлерби башка нерсе баардыгын ошо инилерим бүтүрүп турат. Анда эмесе экинчи суроого өтөрсөк, 60-29 сандары менен аяктаган абоненттен келген. Салам Супер КЖ, салам. Абазга ден соолук, ишиңе ийгилик жана суроом, сенин кандай иш аракеттериңе ата энең бакытка балкыганын байкайсың. Анан ии дагы ушундай кылсам деп кудуңдап калган убактарыңдан айта кетсең. Жана Кыргызстандын баркын толук түшүнө алдыңбы качан? Баркын билбей жүрөбүзго көпчүлүгүбүз. Ошондон улам берилген суроо деди. Чоң рахмат, ден соолук каалагандарыңыз үчүн. Мен да чын жүрөгүмдөн сиздерге ден соолук каалайм. Оорубаңыздар эч качан. Ал эми ата энемди кудуңдап сүйүнткөн убагым бул биринчи жолу жок экинчи жолу экен. Ай-ай деген ырым чыкканда жакшы клиптери жакшы кетип баягы эл оозуна алынып калган кезде аябай сүйүнүшкөн. Ырдап чыгып калдың, азаматсың деп. Ошо ошентип эле сүйүнүп отургум келет. Анан дагы жакшы пландарым бар. Экинчи суроосу. Кыргызстандын баркын мен билем, жүрөгүмөн билем, анткени мен башка жерлерге барып жүргөндө Кыргызстаныбыздан өтөр жер жок. Мен муну баса белгилеп кетейин, анткени бөлөк бөтөн жердин улутан болгуча өзүң элиң кулу бол деп коет го. Ошондуктан Кыргызстанга эч бир жер жетпейт. Өзүң каалагандай эн эркин жүрөсүң, баардыгы сенин бир тууганың кыргыз. Эч ким сага баягы жаман көзү менен да карабайт. Ошондуктан өз мекениңде жашаган эң сонун. Эмне жетсин да? Экинчи суроосу 96-71 номерине келиптир. Саламатсыздарбы дейт. Саламатчылык Ысык Көлдүн ак Аксуу районуна качан келип концерт коесуздар? Чыгармачылык чыдамсыздык менен күтөбүз дептир. Чыгармачылык күтөм деп коесуз. Чыгармачылык ийгилик деп автоматтык түрдө. Рахмат баардык Ысык Көл жергесине менден чоң салам айтам. Жакшы көрөм баардыгыңыздарды. Аябай сонун жер Аксуу. Ооба, Аксуу аябай сонун жер. Мен ал жакта Элияр деген досум дагы бар. Мен жыл сайын барган сайын ушул өзүнүн жайлоосуна апарып эс алдырып аябай коноктойт. Негизи эле Аксуу элин, негизи эле көлдүн элин аябай сыйлайм. Бар болуңуздар, Кудай буюрса. Башка жакты дагы аябай сыйлайм. Анан көл жергесине баягы жыл сайын көлдү, баягы жайды көлсүз элестете албайм. Ошон үчүн эң баягы Кыргызстаныбыздын жүрөгү деп көлдү айтылам. Анан Кудай буюрса азырынча пока пландар жок, концерт коюп барайын деген, бирок алдыда максаттар да коем. Качан ушу гастроль менен чыгайын деп атасыз, тургулуп атайын? Азырынча ойлоно элекпиз ал нерсе. Акыркы жолу качан болду эле ошол? Аксууда. Жок, негизи эле көл тарапта. Көл тарапта быйыл жайында баягы эс алганча бир эки концерт болду. Андан башка болду элек. Кеткен чыгымды актайлы деп. Ооба. Эс алгандан кийин кичине иштеп коем дедик. Ашык дөөлөт баш жарбайт деп коет го кыргызда. Кийинки суроону окуп берейин. 10-94 сандар менен аяктаган колдонуучудан келген. Саламатсыздарбы? Кыргыз эстрада жылдызы Аваз Акимов, сизге иштериңизге ийгилик. Каалап сизге биринчи суроомду узатсам. Сиздин фермандарыңыз сизди башка эстрада жылдыздарынан жөнөкөйлүк менен айырмалашат.
Сиз өзүңүз кайсы сапатыңыз менен башка эстрада жылдыздарынан айырмаланып турам деп ойлойсуз дейт. Жакшы суроо экен. Мен ушул көй жөнөкөй деп айтышат. Жөнөкөйсүз деп. Анан башка ырчылардан өзүмдүн ырлар менен айырмаланып турам. Кебетем менен, көзүм менен, сөзүм менен, анан ырдоо стилим менен, кийинишим менен айырмаланып турам. Жакшы экен. Кийинки суроого өтөрөлү. Негизи эле багы акыркы учурда көптөгөн стандарт айтып жүрөт. Кийинки чыккан жаш муун ырчылардын баягы ырлары деле, аранжировкалары деле баардыгы тексттери окшош болуп кетти депчи. Буга сиздин оюңуз кандай? Негизи эле чын эле окшош болуп кеттикпи? Же бир жерден аранжировка жаздырып, ошол эле студиядан үн түшүрүп, ошол эле студия клип тарткан үчүнбү? Балким бул нерсеге кошулам кичине болсун да, анткени азыр өтө өзгөчөлүк жарата албай атабыз, көп окшош болуп. Анан мен эми өзгөчөлүк кылайын десем, бир башкача өзгөчө болоюн деп бир ойлондум эле негизи жашоомдочу. Кандай кылып анан ойлонуп көрсөм, анан элдерге, например, мен көрмөндөрүмө мен элестетип алдым, сен элестетип атасың, чачын кырып бир жагын э мындай кырып, бул жагын узун кылып, анан кичине башкача кийинип, рок стилиндеби, анан ойлонуп көрсөм менталитетибизге туура келбейт экен. Анан буга чейин жакшы көрүп жүргөн көрөрмандарыбызга да туура келбейт экен. Туруп туруп эле Аваз байкеси гитара көтөрүп алып, ооздорун боеп чыккан элестетип ал анын кой дедим. Эми андай образ болбосо деле башкача жакшынакай образдар бар го азыр. Эми жакшы негизи эле стилисттер менен иштешесиздерби? Стилисттер менен иштешебиз. Бул эми ар бир ырчы иштешет болуш керек деп ойлойм. Анткени биздин эми стилистибиз Айпери деген кыз, билем. Көпчүлүк ырчылар ошол Айпериге деген кызга барат. Ошон үчүн балким окшош, э? Балким салгасы дагы. Анан бизде бир момент ушундай болуп калып атат, баардыгы бир стилде ырдап калып атабыз, бир стилде чач кырттырып же бир стилде сүйлөп да калып атабыз. Ошон үчүн өзгөчөлөнөлү деп аракет кылып атабыз, бирок замандын талабына сыяктуу эле окшоштурушу эле баары бир окшош болуп калып атат. Азыркы көпчүлүк ырчыларыбыз ыр жаздырганда, ыр тандаганда көбүнчө тойдо ырдачу, тойдо билечү ырларга басым жасашат да. Мунун себеби эмне деп ойлойсуз? Же эстраданын мурункудай азыркы учурда баркы жокпу шоу бизнестин? Азыр деген эми бизде, например, мына казак эли менен деле кыргыз элинин стили окшош, ырдоо боюнча деле негизи эле музыкалар, анан ритм окшош. Анан той ырлары негизи аябай көп акча таап атат, хит болуп атат батыраактан. Биздин элибиздин жүрөгүндө ушундай карап, сен мени карап дегендейчи. Ошон үчүн элибиздин табитине, талабына жараша ырлар чыгарып атабыз. Анан Кудай кааласа башка дагы беркиндей өзүбүздүн өзгөчөрөөк стилде дагы ырларды жаратып атабыз. Эми ал баягы элдердин арасында кичине билинбей калып кетип атат. Баягы той ырлары көбүрөөк басымдуу болгон үчүн кичине билинбей калып атат. Кийинки суроого өтөр эле. 17-54 номерден келиптир. Саламатсыздарбы Аваз байке, элестетиңиз, сизди кыздар ала качып кетсе, калпак кийгизип отургузуп коюшса отурат белеңиз дептир. Ала качып кетсе, ала качып кетип калпак кийгизип койсо дейт. Эми бир эки ызы чыгылмакмын кетип деп анан отурбайм депчи. Отурбайм, кана кызыңарды көргөзгүлө деп. Кыз кылыгы кылат деп, бала кылыгы кылыктан анан жакшы аракет кылса отуруп деле калмакмын. Жакшынакай кыз болсо, жакшынакай кыз болсо, ыймандуу болсо, ичпесе деп койгула. Азыркы учурда жеке жашооңузда кандай жаңылыктар бар? Азыркы учурда сизден көп эле качан үйлөнөсүң, аласыз той, качан деп эле сурап калса керек. Аябай сурап атышат. Тоюм белгисиз качан экен. Азыр деле ал жөнүндө чынында өтө берилип ойлоно элекмин. Өзүм 27-ге чыгып калсам дагы баягы жүрөгүм жаш болуп эле бойдокчулук менен коштошкубуз келген эле. Бойдокчулук, экөөбүз аябай катуу достошуп алган экенбиз. Каалоом жок. Үйлөнгөнгө деги бар. Сүйлөшкөн кызым азыркы учурда? Сүйлөшкөн кызым жок, бирок
бирөө кызды жактырып жүргөн кызым бар, бирок ал эч ким билбей атат. Ал же түшүнбөйт, же мен түшүнбөйм кыска. Ачык эле айтсаңыз да. Жок, ачык айтканга аз эрте, балким ал мени жактырбаса мен эмне кылам? Жок, жетпей атабы? Эмнеси болсо да өзүңүздүн өмүрлүк жарыңызды тез арада табат деп ишенебиз. Рахмат. Сени эл дагы деле айганышты ырдаган бала деп таанышат. Сенден кийин чыккан досторуң көп жолу келипага жетишишти. Репертуар тандоодо адашып жатам деп ойлобойсуңбу? Досторуңа айтсаң, балким өзүрүңкүдөй хит-эларды жазып беришер дейт. Чоң рахмат. Балким сиз ушинтип ойлойт болушуңуз керек, дагы деле айганыш деп. Бирок андан кийин мен көбүрөөк хитрларым чыкты. Билек болсоңуз ай-ай деген, муйдусунан өбөйүн деген, эми башка деген ырым 1,000,000 просмотрдо жүрөт азыр. Мактанып кетейин десең. Анан сиз балким ошо 2008 жылкы немелер боюнча баягы кээ бир адамдар бар да, например, бир сим калса элдин арасында. Ошол боюнча бул дагы деле ошол ыр менен жүрөт деген ойдо калышыңыз мүмкүн, бирок тилекке каршы сиз жаңыласыз. Мен азыркы досторум арасында өзүмдүн жакшынакай ордум бар. Жакшы, азыр баягы бирок көпчүлүк ошол айганышты суранып ошону. Эми ал айганыш дегенчи, мен баягы мактанганды ойлойм, бирок Чубак Сатаев агабыздын ырлары бар, Ишпай агабыздын ырлары бар, ошолор сыяктуу эле баягы элдин жүрөгүн аябай сиңип калган, баягы элди кыр сыяктуу болуп. Аваз дегенде айганыш эске келип турбайбы? Мени көргөндө айганышты көргөндөй болушат да. Айганыш деп жибергендер болду эле. Ошол учурларда болгон айганыш деп аталып калганбыз. Ооба. Андан кийин эми айганышты баягы суранышат, бирок сен дагы деле айганыш менен сиң деп уккан, мен азыр биринчи болуп атам. Ошон үчүн антпей жүр деп койсоң. Ушул суроого жооп ала албай калган. Билсеңиз сиз концерт бергенде ошол айганыш деген кызды чын эле сүйгөнүңүздү, айганыштын үйүн айланбай эле ошол айганыш тын апасы иштеген спорт ордосуна күндө барып ошол жерден жолуга албай кылчактап кеткениңизди ошол жерде иштеген бир айым айткан мага, мына кетүүбүз эфирде сизге айтайын, сиз бирок жооп бербей ошол жерден деп качып кеткенсиз да, сыр кылыпчы. А кийин ошол учурунан кармап ушул суроого кайтадан жооп алалы. Жакшы суроо экен, аябай сонун суроо экен. Бул нерсе комментарийсиз эле кала берсин. Дагыбы? Дагы калсын. Комментарийсиз калтырганда эмне бул? Жок, бул нерсени мен чын айтсам айганыш деген. Негизи спорт ордосуна барганыңыз чын айганыш үчүн э? Жок. Жок. Айганыш деген бул сөзү Жылысбек Абдыраев байкебиз жазган. Обону сыймык атама таандык. Мен аткарганмын болгону. Болгону аттарат. Демек окуяга тиешеси жок? Жок, мен эч кандай айганышка тиешем жок. Мен башка бирөөгө тиешем бар десең. Макул. Дагы сыр кылып койду. Убага келгенде көрөбүз тиги Аваздын айганышы ким экенин. Кийинки суроого өтөлү анда. Салам Аваз, сенин чыгармачылыгыңды сыйлайм. Бул булдукундай үнүң бар, ар дайым чыгармачылыгыңды үзбөй ырдап жүр. Анан эки суроом бар. Айдана Дека менен сүйүү мамилеси бар деген ошол чынбы? Бул биринчи суроо. Экинчи суроо, анан ата эне бала чагым жөнүндө айтып берчи. Атасын баласы деп койсун. Колдонуучунун да окуй кетели. Лекарство своего мужа дейт. Лекарство своего мужа деген колдонуучу. Лекарство деп атат. Лекарство своего мужа. Жолдошунун дарысы экен да. Рахмат. Чыгармачылык калып кеткен үчүн чоң рахмат. Булдай үнүң бар, кул жыйган дейт. Карачы, кандай сонун. Рахмат. Сиздерге да ийгилик каалайм. Ал эми экинчи сурооңуздарга, Айдана менен мамилем мурдакыдай эле. Мен анын карындаш катары эле көрөм. Экөөбүздүн ортобузда эң жакшы мамиле бул баягы достук мамиле деп ойлойм. Экөөбүздүн ортобузда эң сонун достук мамилебиз бар, ага карындаштай. Сүйүү деген жок. Ата энең сүйүү деген жок болуш керек деп койсуң. Тамаша. Анан ата энең бала чагың жөнүндө айтып берчи. Мен ата энем Ош областынын Өзгөн районунун Кызыл Тоо деген айылда турат. Аябай жөнөкөй адамдар. Учурда Казакстан деп салып жүрөт, э? Ооба, азыркы учурда ошол мен бир тууган агамдын үйүндө Казакстан деп салып жүрүшөт. Жакшы эс алыңыздар.
Ал эми бала чагым жөнүндө айтсам, мен бала чагым 4-нчү класска чейин ошо өзгөн районунда өткөн, Кызылтай айылында. Аябай тентек балдардын бири болчум. Баягы кандай айтсам, жаман көрүнчү эмесмин тентек болгону менен, бирок аябай тентек болчум. Бирок жаман көрүнчү эмес да. Анан анткени мен мугалим, эжелер, чоң адамдар бар жерде тентек кылчу эмесмин. Жалаң өзүм теңдүүлөр калган кезде кыздарга тийишип, бала тим эле өзүн эн эркин сезип чуркап өтүп ушундай болчумун. Негизи баягы кичинекей кезде жакшы кызыктуу окуялар менен коштолот балалык күндөр. Кыздарга тийишип деп калдыңыз. Ошол балалык сүйүүгө кайрылбайбы? Балалык сүйүүлөр көп болду да, кайсынысына кайрылып келе элек? Мектеп учурунда бир катуу сүйүү баягы 9-8 класста көп келет деп коет го? Ооба. Мен ал кезде айылда эмес, Бишкекте окуп калган кезим болчу. 67-чи гимназияда окуп жүргөн кезде бир бийчи кызды жакшы көрүп калдым. Биздин мектептин бийчиси болчу. Анан бир досумдун ал кезде фотоаппараттар бар болчу. Анан фотоаппарат менен баягы эки жака басып жүргөндө билгизбей тартып аны коридордо басып баратканда тартып качып, кыскасы аябай толкунданып ушундай учурлар болду. Анан кийин сүрөтүн чыгартып тиги кызга эми кат жазайын деп калдым да, эми ошо сүрөткө кат жазайын депчи. Анан сүрөтүн чыгарып артына кат жаздым, мен ушундай аваз, ушундай 7-нчи класста окуйм. 7-нчи класс. Анан артына өзүмдүн сүрөтүмдү чаптап клей менен баягы билинбей ровно кылыпчы, билинбесин деп мен сүрөтүмдү көрсүн деп чаптап жибергем. Жибергенсем анан эртеси күнү бир кыз өзүмдүн сүрөтүмдү алып келип калды. Мен бул сүрөтүңүздүн кереги жок экен, ал кыздын жигити бар экен, сиз көптөн бери баягынтип мешать этип атыпсыз деп айтып атпайбы? Анан ушунчалык жүрөгүм сууп калды. Жана кызды көргөндө өзүм кача турган болуп калдым да. Баягы мурда көргөнгө ашыкчу элем, кийин көргөндө ушунчалык баягындай стресс болуп өзүм духум түшүп калып элечи. Ал кызды көргөндө качып, кыскасы көрүнбөгөнгө аракет кылдым. Анан бир жолу аягына чейин айтып коеюн, бир жолу кыздар менен басып бараттыр да, анан артынан басып баратам, аябай жай басып баратышат. Анан артынан басып баратып анан эми мектепке кечигип атам, анан астына түшүштөн уялып атам да. Анан мейли деп анан бат баттан басып кыздардын астына түшүп алдым. Астына түшүп алсам буттарым чалыштап, эки бутум могу чалынып кетип, кыскасы аябай толкунданган учурлар болгон. Эми ал балалык сүйүү экен, ошон үчүн ошол кези менен калды балалык сүйүү. Эсте калган экен да ошол сүйүү. Жакшы, дал ушул абаза айтып аткан окуя Айтана Деканын клибинде эгер чагылдырылган, менимче бала сүрөтчү болуп сүрөтүн тартып жүрчү беле? Ушундай окшойт. Ошондой, туура ушундай. Сиздин идеяңыз болуш керек менимче ал клипке салгыңызды кошкон. Жок, ал клипти тартылган деле, бирок билбейм, чынын айтсам мындай толук көрө элекмин, бирок ушундай окуя кылган. Анда кийинки суроого өтөйүн кесиптеш. Мен сиздин досторуңуздун фан клубунун мүчөсүмүн. Ал Ырчы байке менен жолугуп калганда сөз арасында Айдана экөө кыз жигит эле, абазаны аябай сүйөт, Орусияга алып барып ойнотуп келем деп карызга батып калды деп сыр кылып айткан эле фан клубтагы кыздарга. Анда эрке кызды эмне кыласыз, өзүңүзгө эле ылайыктуусун таппайсызбы дейт. Карызга батып калды дейт ойнотуп келем деп Айдананы Москвага. Аябай жакшы суроо экен. Чындай эле. Менимче Айдана ушу Москвада жүргөнсүздөр, э? Чыгармачылык менен барыңыздар? Ооба, биз ал жака концерт менен барганбыз. Буйрук. Москвага эми ойнотуучу деле жер эмес го ал жака. Ал жака концерт коюп барып келдик. Анан бул жакта баягы Айдана экөө кыз жигит эле, аны аябай сүйөт деп аябай өзүнө ишенип жазыптыр. Бул нерсеге мен баягындай түз эфирден деле айтып кетем. Эгерде мен ал жакын досторумдун бири болсо, мен андай нерселерди айтпайт. Эгерде сизге айткан ушул чын эле мен арамдагы досторум болсо, ал значит мен досум эмес экен, мен жөн гана жанында жүргөн адамдардын бири, агент катары. Аны агент деп коеюн мен. Ошо салам айтып агент деп жакшы ат коюп коюңуз ошо досум. Анан
Мен Айдананы карызга батып кеткенде эс алдыргандай мен кандай десем. Айданага анчалык эле чыгым короткудай мен жигити да эмесмин, же жакын адам эмесмин. Ал болгон өзүнүн гонорарына концертке барып келди. Мен өзүм гонорарыма концертке барып келдим. Анан дагы бир нерсе айтып кетейин. Бассейнге барганыңыздарды. Бассейнге мен ал жакта досторум барды, ал жакта ырчы досторум да барды, ал жакта жүргөн досторум да барды. Чыгармачылыкта адамдар чогуу бардыңыз. Ооба. Анан карызга батып кетти деген да сөз калып, эгерде карыздан чыгабай жүрөм дегизби? Чын эле ошол өзүңүзгө ишенсеңиз келип тактаңыз. Ошо? Анан деме да айтып кетейин деп аткам, мен ушул Айдана жөнүндө да көп нерсе айтышат. Анан Айдана өзүнүн ата энеси менен жашаган кыз, состоятельный кыз, өзүнүн жумушу бар, ал менден көп акча табат. Мен оюмчачы, анткени баягы бийчи чыгармачылыгы менен. Ошон үчүн мен андай ушактарга ишене албайм. Мен өзүм окуп өткөндө мага ушул гезиттен да чалып ушундай болуп атыптыр деген аябай шок болдум чынында. Каяктан мындай немелер болуп атат депчи, эмнеге мындай ушактар жүрүп атат деп. Анткени Айдана баягы болбогон жерден эле бир жаман атка конуп калбасын деп аткан да менчи. Ал деле баягы бирөөнүн кызы, ата энесин уят кылгысы келбейт. Ошондуктан мындай обу жок нерселерге ишенбеңиздер. Эгер ушул киши айтты десеңиздер, мага жолтуруп койсоңуздар, мен өзүм жакшынакай сүйлөшүп коем. Айдана менден көп акча табат, менин акчама ал муктаж эмес дебейсизби? Ооба, ошондуктан баягындай начар ойлорду алыс кылыш керек. Сиз алтын балык кармап алсаңыз, үч каалооңуз кандай болот эле дейт? Эгерде алтын балык кармасам, бычкадан э? Бычкадан кармайынбы? Бычкадан. Бычкадан кармасам, эң биринчи жакшы нерсе ниет кылайын. Ата энемдин өмүрүн, ден соолугун сурамакмын. Кыргызстандын келечегин сурамакмын. Өзүмдүн бактымды сурамакмын. А эгер чындап келгенде? Чындап келгенде кайда балык десең? Жакшы суроо болду. Негизи эле азат бери. Бакытка аламакмын, бакыт тилебетимди айтып атасыз. Сиз үчүн бакыт деген бул эмне? Бакытпы? Ал бакыт байке барго десең. Бакыт деген баардык нерсе. Ошол эле жакшы жаралуу, жакшы жашоо, ден соолугуң, ошонун баардыгы бирип менин оюмча бакыт деп ойлойм. Бактылуу болоюн дейсиң го? Ушундай. Бакыт. Негизи эң чоң бакыт бул адамдын өзүнүн ден соолугу. Ооба, туура айтасың. Туугандарыңдын кашында болуу дегенде. Бизге суроолор келип атат четинен, узатып берели. 62-63 номерине келген экен. Салам Супер KG порталы, саламатсыздарбы? Салам Аваз байке дептир. Суроо узатайын, узатыңыз. Сахна адамдары үчүн канча убакыт бир жаңылтуш керек деп ойлойсуз? Деги эле акыркы жолу эмнеңизди өзгөрттүңүз дептир, биринчи суроосу. Акыркы жолу эмнеңизди өзгөрттүңүз дептир? Акыркы жолу балким сиз жактан, балким башка жактан дегендей дептир. Акыркы чыгармачылык ийгилик каалайм дептир. Акыркы жолу өзүмдүн чачымды бир сары кылып күйгүзүп кайра өзүнө келтирдим. Бул дагы болсо өзгөрүү деп ойлойм. Ооба, ага деле эрк керек да, туура? Ооба. Өзүм азыр көрүп алып эле уяламын да десең. Ошо сүрөттөрдү. Ооба. Өзгөртүп эксперимент жасап көрдүм. Ооба, эксперимент жасап, мужаны сары кылып, мессиникиндей кылып көрдүм эле. Ал идея кимки эле? Ал идея өзүм эле таандык. Ойлонуп эле. Ойлонбой эле эми адам сахна чыкканда өзгөчөлөнүп туруш керек. Ошон үчүн баягы даже көчөдө жүрсөң дагы өзгөчөлөнүп туруш керек. Ошон үчүн чачымды ак кылдым. Мен бул менен сары кылдым. Сары кылдым. Анан бул мен меним өзүм үчүн эле баягы өзүмдү эн эркин алып жүрүш үчүн, элдерден өзгөчөлөнүп жүрүш үчүн. Анан кээ бирлер бар, эми ушуну тим эле койбойсуңбу деп. Бизде негизи эле кыргыздын менталитетинде баягы эх кайча жашаным деген сөз бар го. Эми блин деп өзүнөн өзү эле уялып, сен боетсаң ал өзүнчө эле уяла бергендер бар го. Анан ошон үчүн мен андай нерседен уялбайм, чынын айтсам. Ошо ошон сары кылып жүрдүм. Канча убакыт кылып жүрдүңүз ошо менен? Бир күйгүзүп алып кетпей 3 ай жүрдүм.
үйдөгүлөр урушса керек э бул эмнең деп. Жок. Же унчукпай балдан чыгарып. Апамдарга, апамдарга аябай жакты. Сон жарышат экен дешти. Колдойт демек. Колдойт. Кандай болсо да колдойт. Эми мен оюмча аябай жарышпайт эле калган эмес. Нормальный болгон. Мындай мелдешип кетип, балким утулуп калсаңыз эгер чачыңызды кыр десе кырат белеңиз. Жок, андай нерсе кырбайм. Өзүм каалоо менен мелдешип утулсам деле кырбайм. Эгер өзүм каалоом болсо кырам. Эгер стилди өзгөртүүгө туура келсе, мисалы чачыңызды кырып сахнага чыксаңыз кандай аваз берип калас? Азыр Instagram'да жанагы программалар жүрөт, чачы кырылган, анан сакал бар, чачы узун. Ооба. Аларды деле өзүмчө жасап коюп атам. Эми чачымды кырып чыкпайм, анткени мага жарашпайт. Балким мен эгер өзгөртө турган болсом, очки тагынып чыгышым мүмкүн. Чачымды башкача формада жасатып чыгышым мүмкүн. Ошол. Кинг строжер эле. Саламатсыңарбы? Мен силерди сыйлаймын. Аваз байке дүйнөдө эң жаман нерсе эмне дейт? Эң жаман нерселер аябай көп. Бир эле нерсе эмес. Жаман нерсенин баардыгы эң жаман нерсе, ошон үчүн баардыгы жакшы болсун деп тилейм. Анткени ушул ден соолугу болсун, ата энеңдин баардыгы жаныңда болсун, эч ким баягы дүйнөдөгү болуп аткан кырсыктардан Кудай өзү сактасын. Ушундай. Кесиптеш, анда кичине азыр тыныгуу кылалы дагы оюнга кезек берели. Оюндун шартын түшүндүрө кетейин. Азыр сиз телефонуңузду алып чыгыңыз. Уюлдук телефонуңузду алып чыгып, бир тааныш дос балаңызга чаласызбы, дос кызыңызга чаласызбы? Анан биз сизге бул жактагы кагазга түшүрүлгөн тамга сөздөрдү сизге көрсөтөбүз. Ошол сөздөрдү. Ошол сөздөрдөн баштап маек курушуңуз керек. Улап ошол сөздөргө маек курасыз. Кимге чаласыз? Кимге чаласыз анда? Азыр бул жерде бир нече сөздөр бар. Сизге көрсөтүп турайын. Четинен жакшы досуңузга чала бериңиз. Чыгармачылык адам болбосо болду. Анткени чыгармачылык адам болсо ал түз эфирде экениңизди билет. Ал анткени ал киши биздин сиздин түз эфирде отурганыңызды билбеш керек. Күндүгү эле жашоодо колдонуп жүргөн сөз менен баштайсыз. Салам досум, кандайсың деген сөздөн баштайбыз. Аңгача биз бул жактан сөздөрдү көтөрөбүз. Сиз ошол сөздү кошуп сүйлөп кете бересиз, э? Түшүнүктүү болду. Азамат деген досума чала алам. Азамат деген досуңуз каякта иштейт, эмне кылат? Бул өзү громкость чыгарып койсоңуз үйүнүн бийик. Чыгармачылык дем баягы өтө аралашкан эмес. Бирок биздин жакын досторубуз. Бирок мен көрбөй атат деп ойлойм. Чалаймы? Чалыңыз дагы үндү жок. Көтөр, мен биринчи нерсени текшерип коеюнбу? Азыр э, бир мүнөттө. Чтоб эмне болуп калсын, өчүп калбасын. Азыр абас бирдигин текшерип койсун. Салып коеюн бир атала эле. Негизи бул досуңуз Бишкекте элеби же чет жактабы? Бишкекте. Бишкекте эле. Инстаграмдан көрдү окшойт анда сизди, же отурбайбы? Инстаграмда отурат. Эфир биздин Супер Кейжиден көрдү окшойт эфирге келериңизди. Көрдү дейсиңерби? Эгер көрүп калган болсо деген да. Азыр Супер Кейжи порталынын түз эфиринде көрүп аткан болсо, анда бул оюнубуз кичине мүчүлүштүк болуп калышы мүмкүн. Эгер билип калса, анда кайта башкага чалабыз, э? Бир, эки, үч. Биз баштадык. Үнүн бийик кылып чыгарып коюңуз, э? Жок, башка бала чалайынчы, башка бала. Ойлонуп кеттим азыр. Мындайды таппай калдым. Дд дегендер көп экен, э? Ооба, дд деген. Дос дос деген да, э? Ооба. Ким дейт? Султанбы? Султан. Үйүнүңдү өтүрүп алыс. Бияка жакыныраак. Досуң кандайсың деп эле сүйлөшө беребиз. Алып кой, уят кылбай. Уткан жокпу? Жок, бул алыш керек. Бул өзү өзүнүн жумушу бар. Эмнегедир албай атат, э? Бир көтөрөлү, анан эзил болбосо, э? Башка чала. Болбосо берки досуңузга чала берели анда биринчисине, э? Анда бул албайт окшойт, э? Өзүңөн карызы жок беле?
Жоқ, қарадым. Жанағы досыңыз қайсыл? Ош дос дейді. Бұл апасын үйлі. Қанша достарыңыз көп бі? Сал өрін, еніме бол өрді. Еніме сәм досым енім да. Чармашылықта. Чармашылықта, әй. Елдос деген танышына чалатын. Алло. Алло. Ачыгандайсыз. Жакшы, өзүң кандай? Деш алтыр жакшы. Жакшы, рахмат. Иштериңиз жакшы бакы? Жакшы, шүгүр. Сайло, эмне кыла атат сайло? Сайло. Сайло, билбейм ака, мен киши тойлом мен эле. Жакшы. Жакшы болуп атабы? Жакшы, окей, жакшы. Мен шаарда эле, Бишкекте. Бүгүн келдим. Жакшы, жакшы. Кайсы партия менен жүрөсүз экен сиз? Мыктырчы. Мыктырчы, кимди ойлойсуң буюл? Мыктырчымы? Билбедим. Ошо мыктырчыны аныктап коюлду аттык эле негизи. Тойлор көп болот ау күздө? Ооба. Жакшы. Эмне жаңылыктар? Ошо эми мына күздүн аягын аныктайбыз да, буюрса. Тойдордо, күздө. Ошо акчалар кандай? Жакшы эле акчаң көп эле азыр? Эми негизи акча жакшы эле таап атасыңбы тойдон? Мен нормально эле, просто алиге бияка клиника салдык элек го. Ошонун ичинен бере турган мебель себелдерин кылганбыз да. Ушулар карыздарын кутулуп менен кылтам да. Жакшы. Сулуу кыз жүрөбү? Кызыңа айттам, кызыңа. Кызым жакшы жүрөт, жолу жатат, рахмат. Жакшы. Да, эмне жаңылыгы, сүйлөбөйсүңбү? Жаңылыкпы? Жаңылыкты, тойлорду алып атабыз. Өзүңүз кандай, ден соолук жакшы? Жакшы, билем, уйку жок. Уйку жок? Эмнеге? Түндө кеч келип атсам керек да. Билем, түндө уктабай эле, кыскасы уйку жок болот. Түндө деле уктабайм же, билем, күндүзү деле уктабайм. Деңең кандай, жакшы эле? Зыңк. Кайсы жеңеңе? Койтур. Зыңк, жакшы, баардыгы асан. Эч нерсе, нормально. Жаман бабындык болуп кеткен ошойсуң, а? Эмне күлөсүң, а? Базарды. Эй, кайсы баягы эле квартирада атасыңбы? Жок, өзүм үйүмдө эле экен. Ошол квартирада, өзүң үйүңдө ал, а? Жакшы. Кече келдим. Сен Бишкекте элесиң да азыр, а? Жок, мен бүгүн эртең менен келдим Бишкектенчи. Жалал атасыңбы? Азыр жалал атам. Кудай сакта, бат-баттан эки жакка барып келе атсың да. Рахмат. Молодец. Ишти кыл укам. Башым ооруп, азыр кичине башым ооруп атты. Ошо а деген сүйлөп атасыз. Башым ооруп бардым. Өпкө жүрөктөн бери ооруп атты го. Ошо. Айшинем жакшыбы? Жакшы, жакшы, братан, жакшы жүрөт. Ачып калат. Тамаша. Өткөндө сен үйүңдү ачыртка алып кетпептирби? Тиги биз концерт коюп барганда тиги водитель надоел кылды кайра кайра эле ачырткасын сурап. Ой, неме да клиникада? Клиникада? Карап көрүш керек экен, бир сары отчетке жүргөн, бирокчу.
Сару кен? Ошо как раз сары дот эле сары отвертка. Ан дөңгөлөгүн да түшүрүп койгон экен да. Кимин дөңгөлөгүн түшүрүп айттыр? Ты водительчи, запасной дөңгөлөгүнчү. А, бирок алтыр кайра. Ошо мен жакшы сүйлөп койтом, оозумда жвачкам, сагызым бар эле. Сага күлүп күлүп угуп атабы жаман? Баш жаман ооруп атабы. Манайың көтөрүлдү. Бул адашпасам, ти таманда Элдос Топчубеков. Оо, Элдос. Саламатсызбы Элдос? Бул Супер Кенже. Элдос сени Супер Кенжеден түз эфирден авазга чалдырыпты. Тамашага салдырып атканбыз. Бул жактан биз ар кандай тамгаларды көрсөтүп турдук, аваз ошону тапкычтыгы менен сүйлөп, бул жакта жалпы көрүүчүлөрдү күлкүгө бөлөдү деп ойлойм. Мен бир жарыгынан байкап калдым да. А, байкадыңбы? Аны айтып койсун мени кыйнабай. Жакшы. Рахмат сага иним. Өркүнүң өсөбүз. Рахмат чоң. Болдор. Силерге да ийгилик Супер Кенже. Дай, жакшы. Бар бол. Дай. Азаматсыз. Менин көзүм менен жашап. Оф, абдан. Жактыбы? Аябай жакты. Кайсы эми кана кайсы жеңен айт. Жеңем жүрөбү деп жиберди эфирде. Тамашалай берет ал эми. Тамаша кой да. Тамашалап. Айтылбай турган сөз эле айтылып кетти, өзү эле болду го. Жок, ал негизи аябай тамаша кой. Кайра чалып сурап берем, кайсы жеңер десем, кайсы бирин айтайын дейт да. Эми айтпайт да эми. Жакшы, кесиптеш, кийинки суроолорго өтөрү эле. Канча жылдан бери сахнада ырдап жүрөсүң? Нурлан Насип чыккандан бери квартира алып, асаасың. Канча жолу машина алыптыр? Сенде кандай материалдык байлык бар? Ырчылыктан арттыргандай. Чоң рахмат. Менде баягы өтө особнягым жок, бирок машинам бар. Андан сырткары ырчылыктан тапкан адам баягы элдердин арасында адамдык сапат деп коет го. Ошондой бар. Анан Кудай кааласа ушул каалаган нерселерибиздин баардыгы алдыда болот. Сөзсүз түрдө. Негизи чын эле баягы тойлордон көпчүлүгү материалдык байлык топтоп үй алышты, алды деген үйлөнүштү дегендей ошол. Сиз бул жаатта мисалы кээ бирлер айылда мал кармап атабыз дейт, бизнес кура алдыңызбы? Мен бул нерсени мурда айта берчүмүн, мурда тиякта иш кылып атам бул жакта деп. Анан бирде барганда атам, өзүм атам андай нерселерди айтпай эле кой деп баягы өзүнүн советин айтты эле. Сенин баягы жеке жашооңдогу жумуштарың элдерге сыр эле болсун. Сен чыгармачылык жөнүндө анан талыкпай эмгегиң жөнүндө эле сүйлөп бер деп. Ошон үчүн бул нерсени айтпай эле коеюн, бирок менин оюмча ар бир ырчынын өзүнчө жеке жумушу болуш керек деп ойлойм. Жакшы. Анда эмесе кийинки суроого өтөбүз. Саламатсыздарбы? Аваз сага чын ден соолук, чыгармачылыкта ийгилик каалайм. Менин кайын агам кыялдын бүгүн туулган күнү. Өзүңдүн сөзүң менен куттуктап бир чыгарма белек кылсаң деп өтүнөм дейт. Чоң рахмат. Кыялын э? Кандай? Ошо куттуктап туруп, анан кийин бир чыгарма белек кылсаң деп туруп э? Кыял ага, чын жүрөктөн туулган күнүңүз менен куттуктайм. Куттуктайбыз. Бар болуңуз. Менин туулган күнүм баса. Максаттын инисинин да туулган күнү менен куттуктап, жана кыял агага, кыял байке ден соолук каалайм, узун өмүр, эч качан оорубаңыз. Ата энеңиздин, жакындарыңыздын жанында ар дайым жылмайып гана жүрүңүз. Бул айтылган сөздөр мен чын жүрөгүмдөн сиз үчүн айтылды. Сиздин бул жакта аккордеон бар эле аваздын. Азыр бир жакшы чыгарма. Жалпы бүгүнкү 20-сентябрь күнү туулган, жалпы туулган күн ээлерин жакшы бир чыгарма менен куттуктап ырдестесин ал э. Ооба. Мен дагы иним учурда Москва жергесинде жүрөт. Туулган күнү менен куттуктап кетейин. Өмүр жашы узун болсун. Жалпы ушул күнү туулган, туулган күн ээлери үчүн аваз аккордеондон жагымдуу чыгарма. Рахмат. Жаз кетип эми күз келди. Бардык бүгүнкү ушул туулган күн ээлеринин урматына
Бек Байкебиздин Чабалеке деген ырын аткарып берейин. Жазайы жамгыр басылбай, жаралуу жүрөк жазылбай. Аскадай булут баскан, көңүлүм менин ачылбай. Оо, жалганчы жаздын деми би, аздырып сени кетти би. Жамгырга мени таштап, жалурук карап койбой, жаз гүлүм жалгыз кеттиң би. Эх жаным кичине сени көзүм зар, айтайын деген сөзүм бар. Сактаган жүрөгүмө арнаган сага сүйүм бар. Оо, кан теми сенсиз өмүрдү, жамгырлуу муза көмүлдү. Күнөлөйм ушул жаздай бир көрүп сүйүп калган сен деген жаш жүрөгүмдү. Рахмат. Чоң рахмат деп сизге ийгилик каалайлы дагы кийинки келген суроолорго өтө бериле. 33-34 номеринен келген биздин колдонуучу жазып атат. Кандайсыз Аваз Байкеде? Жакшы, Аваз Байкеңиз жаңы эле ырдап өттү. Сенин оюңча сенин атактуулугуң туу чокусуна жетип турган чак келе элекпи же тескерисинче ал убакыт өтүп кеттиби дептир. Жакшы. Мен атактуулугум келе элек. Мен дагы көп нерсени планым бар. Андыктан менин максатым алдыда өзүм каалаган ошол бул эми атактуулуктун туу чокусуна жеткен адам баягы өзүн эч качан айта албайт. Бирок мен буюрса аракет кылып баягы өзүм көксөгөн максаган максат кылган ошол бийикке жетем деп ойлойм. Сөзсүз жетем. Атактуулук мага келе элек, эне сүтү озман кете элек, Аваз Акимов бойдон жүрөм дебейсиз. Ооба. Атактуулуктун Кудай кааласа даамын. Даамын сөзсүз жакында татабыз десең. Кантип татасыз жакында? Негизи атактуулук келгенде адам кандай болуп өзгөрүшү мүмкүн? Атактуулук келгенде атактуулук адамды өзгөртпөйт. Адам өзгө. Адамды жанындагы адамдар өзгөртөт. Мен бул нерсеге толук түрдө айта алам, анткени канчалык бийикке жетсе дагы адам баягы өзүнүн акыл эси менен жүрөт, бирок айланадагы адамдардын баягы кошоматчылыгы же айланчыктап көйгөнү, кыскасы баягы бизде подхалим деп коет го, ошол нерсе адамды өзгөртүү үчүн кошоматчылык. Ар дайым мактап, ар дайым жакшы сөз сүйлөп турган, угуп турган адам бирөөдөн жаман сөз укканда баягы өзүн жаман сезиши мүмкүн. Ошондон улам өзгөрүшү мүмкүн да, эмнеге бул мага катуу сүйлөйт дегендейчи. Мен ушундай түшүнөм, анткени менде деле андай учурлар болуп турат, баягы келип кетип дегендей. Кесиптештериңиздин арасында сизге өзгөргөн адамдар болдубу атактуу болуп кеткенде? Кесиптештерим арасында эч ким болгон жок. Мен ушул досторум арасынан Нурлан менен Данияр досумду өзгөчө белгилеп кетейин. Аябай
жөнөкөй адамдар. Нурланын өкөбүз 2007-ден баштап окусак, азырдагы ошондой эле мамиледебиз. Ооба. Ал мага өзгөргөн жок, мен ага өзгөргөн жокмун. Азырда болсо баягы кээде бирдемелер тартышып, урша кетебиз, эркелеп баягындай ошондой учурлар болот. Ал эми Данияр болсо ар дайым баягы позитивдүү, өзүнүн баягы жардамын эч качан аябаган бала. Жакшы. Кесиптеш, кийинки суроого өтөр эле, узатып коёлу. Аваз Баке Дайыр Смадияров экөөңөр билбестен бир кыз менен сүйлөшүп калган учур болгон экен го. Ал кыздын аты Барчайым болсо керек эле, кийин аны экөөңөр тең таштап кеткен экенсиңер го. Же ал силерди таштап кеткенби? Ушул чынбы дейт. Терчи, бул эмне деген? Түшүнүктүү деген. Боло берет деген го, эме ачада боло берет да. Боло берет деген. Ошондой экен, боло берет деген. Андай турмушта боло берет. Деги ушундай учур болду эле. Мындай учур болгон билбейм, болгон эмес го дейм. Мен эми чынын айтсам көп эле кыздар менен баягы дос катары, серьезный деле сүйлөшүп жүрөм. Бул мен өзүм жашырбайм. Болгон баягы бир нерсеге токтоло электин. Анан Дайыр Исмадияров байкебиз экөөбүз бир кызды сүйлөшүп калган тема деле болуптур. Эгерде болсо биз бири бирибизге айтмакпыз да. Ушундай болду беле депчи. Десең же боло элекпи? Жок, боло элек. Боло элек экен. Кийинки суроо 72-77 номерине келген биздин колдонуучу жазып атат. Президенттикке талапкерлерден Төрөбаевди колдоп ырдап жатканыңызды айттыңыз эле. Эми ал Өмүрбек Бабанов менен биригип калбадыбы? Эми кимди колдойсуз деп бир. Чын эле? Төрөбаев менен Бабанов бирикти, эми кимди колдойсуз? Бизде ошондой баш не. Жакшы нерсе экен. Бизде баягы башында сүйлөшүүлөр боюнча эми биздин бул кандай айтсам, мен буларды тиге буга тоош кой деп эч качан үгүттөбөйм. Мен ал нерсеге такыр аралашпайм дагы. Болгон биздин бул жумушубуз, ар бир адамдын жумушу болгондой эле төлөнгөн, э? Ошол нерселер сүйлөшүлүп, азырынча төлөнө элек болчу, бирок сүйлөшүлүп атканда анан мына чечилет, ана чечилет болуп атып акыры эми булардын чоң адамдардын өздөрүнчө позициясы бар экен. Анан эми бизге баягы ысык суугу деле жок. Эң башкысы Кыргызстанга жакшы келечектүү бир президент келсе экен деп эле тилейбиз. Ал гонорардан болот, ысык суугу жок, эң башкысы жакшы президент келсин дейбиз. Ооба, биз ал гонорардан Кыргызстаныбызды өнүктүрбөйбүз же өзүбүз байып кетпейбиз. Болгону ушул сүйлөшүлгөн нерсе калып калды. Ошон үчүн жакшы президент келсе экен деле тилейбиз. Ош тарапта ошол үчүн жүргөн жокпуз белеңиз? Жок, Ош тарапта чынын айтсам аябай тойлорго заказым көп болуп кетти. Ошон үчүн баягы келип отурбай ошол жакта калып калдым. Кийинки суроого өтөлү. Салам абас, Айдан экөөңөрдү бир караоке клубтун астынан бир нече жолу жетелешип жүргөнүңөрдү көргөм. Ал эле эмес, көчөдө көп эле жетелешип жүрөсүңөр. Экөөң сонун пара экенсиңер. Кыз жигит экениңерди ачыктап эле үйлөнүп албайсыңарбы? Качан үйлөнөсүңөр деп 0088 сандар менен аяктаган колдонушубуз калтырыптыр. Боло элек. Бул нерсеге аябай баягы жооп берер баягы тажап кеттим чынын айтсам. Жооп бербей эле коеюнчу ушундай ушул суроого именно Айдан экөөбүздүн бул нерсени айтсак деле болбой эле мындай болду, анан эмне кечээде экөөңөр жүрдүңөр деген суроолор келе берет экен. Ошон үчүн ушул суроодон баш тартайынчы. Капа болбойсуңар, э? Баш тартасыз. Баш тарттым. Тарттыңыз. Убагы келгенде чап дейсиз ачыга. Жок, эми сиз кимге үйлөнөрүңүз, кимди аларыңыз дегендейчи. Эми ал нерсени өзүм чечем буюрса. Мага карап катуу иш көрдүңүз го. Боло берет. Чечилет, э? Тамаша. Кеттик кийинки суроого өтөлү. 91-81 номеринен келген экен. Бир жолу байпак сатып бизнес кылып жатам деген элеңиз. Ал бизнесиңиз эмне болду деп? Десең, бул жаңы жылда болгон да десең.
жаңы жылда. Негизи ал бизнесим дагы деле бар. Жок боло элек, бирок ал башкалар иштеди. Башка досторум иштетет. Ал байпакты жакшы эле иштет. Мен бизнесмен болоюн деп иштеткенмин да андагы. Анан эми бул атайын орун алып, э? Бул жок, орун алган эмеспиз биз. Болгону баягы биздин тааныштардан алып, аябай арзан алганбыз. Анан баягы мен тааныштарым көп, досторум, агаларым, эжелерим көп, баарын мындай эле таратып салганбыз да. Анан мен баягы базардын баасын же тигин баасын билбейт экен. Анан өзүм оюма бааны коюп туруп эле саткан экен. 4-5 эсе жакшы сатып. Ошон үчүн жакшы болуп кетти. Ташып жүрүп кетти бизнес, э? Аябай. Кийинки суроо болот эле. Салам Аваз, кичинеңде аккордеон менен ырдаган ырларың интернетте жүрөт. Ырдаган ырларыңдын арасында келипсиң чымчык кайрадан деген ырын жатты. Ошолор кимге таандык? Жана ошондой эле ал ырды кайрадан эстрада жанрында ырдап чыкпайсыңбы? Ошол ырды түз эфирден ырдап берчи деп дагы сураныптыр. Рахмат. Ал ырды обону өзүмгө таандык. 3-классында эң биринчи жолу обонун ошол менин обонум. Атам биринчи обон чыгардым десем аябай күлүп ишенбей каяктан уктуң деп кайра-кайра сурапчы. Анан өзүм 3-классында. Ооба, 3-классында чыгаргам. Сөзү болсо ошол бир китептен Өмүрбек Төлөев деген таластык акын агабыздан алгам. Күкүк деген болчу өзү. Келипсиң күкүк кайрадан деген мен чымчык деп койгом. Ошо. Азыр кайра ырдап чыгайын десем чоңоюп кеттим да уже. Бүркүттөш керек болуп калды. Абдырашиттин сыранычы боюнча ошол ырды түз эфирден ырдап. Ал ырды унуттура. Аракет кылып көрөйүн, э? Азыр кандай жарашабы, жарашпайбы? Сиздин эң алгачкы обонуңуздун бири, э? Эң алгачкы обондордун бири. Азыр канча обонуңуз бар өзүңүзгө таандык ырларыңыздын ичинен? Эсебин билбейм, бирок эсептеп көрүш керек, бир 15-20 болсо керек. 15-20. Эстрададагы жакын досторуңуз аткарып жүргөн ырлардын арасында сизге таандык обон барбы? Ооба, бар. Дайыр Исмадияров ырдап жүргөн жана неме деген чалдын на-на-на-на башкача деген обону меники. Алмаш Шадаев ырдап жүргөн сагынамын деген обону меники. Дайырдын дагы бири ырынын обону меники. Кайсы учурда обон келет? Сиз биринчи текстти алып алып обон чүрөсүзбү же обон келеби биринчи? Обон боюнча кыздарды карап отурганда келет да. Кесиптешме атам бир обон чыгарып бербейсизби анда мага? Сразу эле. Ай ай карындашым, көздөрүң мага жакты. На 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 мага карындашым. Макул, анда ушул обонду эмки эфирге келгенде бизге музыкасы менен толуктурду ырдап бересиз, э? Болду. Азыр идеясы жаралып калды, атабы, э? Кийинки суроого берем. Запись кылып коеюнчу деп эле ушундурсаң. Саламатсызбы Аваз, ишиңизге ийгилик каалайм. Менин сизге берчү суроом Нурлан Айсбековуңуздар бир айга ашык болгон күнүңөр болду беле? Жана апаңызга туулган күнүндө берген эң кымбат белегиңизди. Биринчи суроосундан баштайлы. Нурлан Айсбековго бир кызга ашык болгон учур болду беле? Мына кошуп коечу ырдайбы? Алып коюп берби. Нурлан экөөбүз бир кызга ашык болгон учурубуз болгон эмес. Ар дайым ашык болгон кыздын подружкасы болчу. Экөөнө ашык болчук. Ал жактырган кыздын подружкасы мага жакчу, мен жактырган кыздын подружкасы ага жакты да, кыскасы. Кыскасы жерге чогуу жүрүш керек болчу. Чогуу окуганда ооба, ошондой кездерде болгон ала. Экинчи суроосу апаңызга. Апаңызга берген эң кымбат белегиңиз?
апама ар дайым жыл сайын эле өзгөчө белек бергенге аракет кылам. Эң кымбат деп айта албайм, анткени мен кымбат белек апама кандай айтсам мыра көрүп мындай тең келбейм. Апама алтындан да үй алып берсең дагы аздык кылат, ошондуктан пока кымбат белек бере элекмин. Жакшы, эң негизгиси жүрөктөн чыккан белек болсо. Ата энеңди негизи жакшы сөзүң, жакшы жумушуң менен элдин арасында негизи баягы таза жүрүп өзүң адеттүү түз жүрсөң, баягы элдер мактап турса ата энеге эң жакшы нерсе ошол экен да. Белек. Анда бизге дагы келген суроолор соңуна жетти. Биз жана башында айтып өткөндөй шарт боюнча эки сизге жаккан суроону тандайын дагы. Кайсыл колдонуучубуздун суроосу жакты, ошону Белек ыйгаралы. Эсиңизде калдыбы суроолор? Суроолор калдыбы эсиңизде? Эсимде калбай калды да. Баары эле айдана жеке окутташ эле. Ооба. Кандай суроолор келип атты? Бир түрдүрүп коелу башынан баштап. Акыркы суроосу сураныш азыркы ырыңыз болду. Ырыңыз жөнүндө сураган болду. Жанагы айданага көп каражат коротуп карызга баткан суроо болду. Ошогочу. Ошого неме кылбайлыбы? Эсерсе бербей эле коюлубу? Жокка тыгып коюлу дейсиң. Берип туруп ошо белекти ким алып кетет көрбөйсүзбү? Жок. Көбүнчө баягы неме кылганчы ата эне жөнүндө жакшы суроолорго берейинчи. Анткени сен айган иште баары таанышат деген болду. Буга дагы бербейм. Дагы кылды эле. Досторуңуз фан клуб боюнча келди. Мына сиздин алтын бал кармалыңызга бирөөнү бере эле. Алтын балыкка бере эле анда. Анан 0480 номер менен аяктан колдонучуга белеги. Анан азыр дагы өйдөрөк кылсаңар наоборот өйдөрөк. Өйдөрөк. Ушулга. Кайсылга? Мына лекарствас. Лекарство своего мужа, э? Лекарствага бере эле анда. Сенин чыгармачылыгыңды сыйлайм, булгулдай болгон үнүң бар деп турушуга бере эле анда. Анда эки биздин колдонуучудан келген суроого белектердин ээси табылды. Сизге эркин микрофон берели. Рахмат бизге келип, түз эфирде шаңдуу, шайыр ырдап ушундай жагымдуу эфир куруп бергениңиз үчүн, э? Рахмат. Сиздерге да чоң рахмат. Супер кеже. Ушул акыркы учурда ушул сиздердин түз эфириңерди мен да көп көрөм. Кызыктуу болот. Баягы түз эфир деген баары түз эфир да. Көп нерселер азыркыдай жаңылышып ооздон чыгып кетет, байкабай. Ошон үчүн баардыгыңыздарга ийгилик каалайм. Супер кечи аябай баягындай шаңдуу мага жагат. Рахмат. Экөөңөргө дагы бактылуу болгула. Жана жалпы эле кыргыз элиме тынчтык каалайм. Келечекте Кудай кааласа кыргыздын керегине жараган президент келсин деп чын жүрөктөн каалайм. Рахмат. Рахмат сизге дагы бир жолу.